Апам, эмне кылып атасыз? Ойноп атам, үй жасап алып. Кайра эле камырбы? Ай, камыр деген көп болбойт. Мында мен түрлүү нампан жасап коем. Бирок бизге витамин жеш керек да, витамин. А камырда дагы витаминдер бар, билесиң да, э? К, А, М, И, Р деген беш витамин бар. Мен, билесизби, сурайсыз го, кантип эле сен жеңил жүрөсүң, ары бери чуркап эле баарына жетишесиң деп. Анткени мен творог жейм, шпинат жейм, брокколи. Ошондуктан мен ар дайым жеңилмин жана арык бойдон жүрөм. Э? Ай, ошолорду жесе арыктайбы? Ай, сонун эме турбайбы? Жана айткан витаминдердин баары бар экен. Жанагы сайна гүлдөргө эмне жеп арыктаганымды айтпай коеюн. Апа, брокколи жеп атасызбы? Светти күйгүзбөй келип, холодильниктен оромо менен алмаштырып алган турбаймынбы? Тамагыңар таттуу болсун. Шпинат сол жагында. Элибиз камыр тамактарды жакшы көрүшөт. Бирок эң эле пайдалуу витаминдер жашылча жемиштерде экенин эсиңизге салабыз. Албетте, витаминдерге бай азыктарды колдонуу менен биз дени сак, сулуу жана энергиялуу болоорубузга шек жок. Туура тамактан.